Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп. Өрттү, чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш. Кашына күн санар күн элестеп, кабыргага ачкандай ойлуу терең. Өпкүлөп атар бизди улан жыртап, өзөгүнө даралап жүрөк сыздап. Өлбөсөң өлсөң кошулар, өчөшкөн душмандарды жеңип чыксак. Өңүрөп атам, апам, биз төртөөбүз өпкөгө ыйлап сыктап этибиз аталарды жөнөт чуркап. Эсепсиз ысык чуудан кулак турат, энеси алган жары жаш балдары ээрчишип бара жатат убап чубап. Элдин келсе тиштүү ата калат, эл жерин көзү кыйбай карап турат. Бир үйдөн ата, бала, ага, эне баасы жөнөп жатат. Ушул күнү ботосу өртөдөй боздогондо боорумду ачыштырат эне үнү. Боз улан жаңы үйлөнгөн жаш жубайлар босоруп солгон ачык гүл алдында өлүп калбай бул керек деп. Кемпир чалбыз өлгөндө ким көмөт деп, сакалы жашка жуулуп, сай сусуздап, колунда таяктарды турду өбөктөп. Кош, кош деп кетти аталар конушунан, калгандар кала берди өксөп өксөп. Апам мен карындашым, эжем болуп кайрадан үйгө келип, кайгы толуп аңырап үй эңдир сүрдү. Атам жок, катын албай кирбей койду. Коңшубуз Сопу Бектин үйү жакын, кошулуп алар менен бирге кондук. Эртеси элдин баары сабырсыз, эстесем атакемди, жүрөгүм тыз. Апам жалгыз калып чыгат, экөөбүз дос болгондон күнөөсү жок. Анан апамдын өң элеңи жок, колунда анча мынча ук талкан бар, кошулуп төлөйтүн антурожу жок. Өксүлдөп угуп алып ферма келди: Кошпосоң топпок башым болосуң сот. Кара арса төңкүнө апам барды, Калыбай таятамдан топпок алды. Карачы, ууң бөгөн жеген топпок, камастап Төлөберди айла бапы. Канагындай балдарымды кор кылбайын деп, карачы эне, карачы эне багып акчанды. Атамдан кат кабар сөз угулбады, айылда жашап калдык бул жылдары. Колхозго малын төлөп карызданып карасак, апамдын көп чыгымдары. Бир эле биз эмеспиз жапа чеккен, элдердин турмуштарын кыйындатып. Айылда бой киши бар Кунас деген, ар эмес, намыс эмес сураш деген. Күркүрөп үйгө келип, кубаныч менен батыран куугун берет. Апам бизге сыгырап нан бышырат пияз менен, тапканда ал кезекти эле талкан жарма таңынан жечү элек. Атам барда ичкенде тамактоо кийим бүтүн илинип турчу эле бакандарда. Согун, согуш, согуш, кырсык, эл жерин эркин кунак жашаганга. Малдарын багып жүрөт байкуш эне, байкуш эне. Кар чуруп, кара жанын тынбай сапап. Эненин эмгегине баа жетпейт, эртеден кечке айтсаң миң кайталап. Бир жолу оору чыкты келтелеген, бир күнү мен жыгылдым келте менен. Жанымдан карыш жылбай олтурушат жалбырып карындашым, апам, эжем. Жүрөм кан тамырларым кысылганда, жөрлүгүп алуум ысыйт денем. Акемди арам койгун жараткан деп, айланып карындашым жашын төгөт. Самаркап сороорго душар болуп, саймалуу жаш чыгымда кетти жөнөп. Көзүңдөн калбайын каралдым деп, көтөрүп апам, эжем тамак берет. Кызынын өткөнүнө ичи күйөт, кылчыктан мага жүрөт өмүр тилеп. Кыскасы, сурап деле бергиси бар. Коркунучтан керек болсо мага жүрөк. Кылымдар ак сүтүң актар бекен, камбатын жаным апам алгын тиреп. Мындайда күн бузулат, түн бузулат, үй мөөрөп ит улуса. Кылсаң, муңдуу чыгат. Атамды карындашы ойлонгондо, ага жаш, өң бузулат, дем казылат, дем казылат. Ага жаш, өң бузулат, дем казылат. Бир күнү ушул Иван орус келди. Атамды жакшы досу, курбусуна ак пияз, алма, бөкөн, нанды берди. Акыбал жүдөп турган алды көрдү. Арпаян, ал балаңды үйгө жүр деп, досумду жоготту дейт. Барды келги жалгыз ат кошо келген арабызга кылымдан төшөп төшөп салды ийне. Алам мен менен Иван баратабыз. Келген болду үйгө Иван жанатабыз. Сөз сүйлөп баратта баламды доктурга биз каратабыз. Жолдон өткөн кеткен сырларды айтышып, ичинде көп таратабыз. Жайраган Покров кутулган жерди жалпактан Иван келдик деди. Чакырды кемпирин үйгө, кыргыз сууга келди. Сары кемпир балбалактап мээрим менен орусча, кыргызчалап салам берди. Үйүнүн оң жагында тегирмени, үйүнүн көп кат, үйүнүн үчөөбүзгө калышташып, үйүнүн тегирмени. Турсунал досумдун жакшылыгын унутуп эч кандай өмүр деди. Мени эстеп эстеп балам деди. Мени карап эстеп эстеп балам деди. Ойлоп күл, жүр аман деди. Атамдын, досумдун Турсуналды жалпак жаралып келген Иван деди. Тамак арыз кийин согушуп таманы өлүп жатат, ата тумаш таманы жерге тебей жаны тынбай, балдарын багып жатат апам байкуш. Энекем жумушуна эрте кетет, эгиптен сылап сыйпап эркелетет. Санасы балдарынан күлчөй албай, сабалап түштө кайра бизге жетет. Уядагы апаңа жем ташыган, уядан балапанга жем ташыган, уялар бараткандар. 41-жылында күз айында кымындай жаш балдарбыз бир айылда кандуу согуш башталды батыштан деп, кайгы муң зар каптады бүт айылга. Күн тутулуп, караң түн түшкөн өңдүү, күлкү калды күйүү түн кучагында. Бири бирин жактырышып, дос болушуп, биз менен бирге жашап турган экен. Айылда акылман асыр да бар, экөөбү чоң тегирмен курган экен. Жабылдан жаны кылбай калтактарды, жаткырып эки күн ардактарды, эстебес алып кетти тамашалап. Торапай жүргөн экен чарбактагы унтакан тартаны камдап берип, жеткирип үйүбүзгө кайра алып барды. Коштошуп Иван ата кайра кетти. Арадан күндөр өттү, айлар өттү, ачылап аталар балдарынан алтындай билбейбиз кандай өттү. Ирденим кошо үйгө катчы болуп, иштерим ушул үйгө катчы болуп, азыраак кумус жерде ырдап жүрөм. Айылдын өнөрбөсүн аштуу болуп, апамдын, менин да максатым бир: актандай жашообосо бактуу конуп. Турмуштун нечен өттөн баштайт, түгөнбөйт муңдун баарын жасанбастан. Тилейим зор, аны чын айтсам. Талайга алыстан астан астан арыбай көрбөй кетти, арыбай көрбөй кетти астан астан ар бир өз эмнеге тенем эмгей сор энем, өз эмнеге тенерим. Айылды тумоо бычак аралды, ауылдар азыздап карабады. Ачылдык ден соолук зыян экен, айла жок, көтөрбөскө чара барбы? Жер калабай. Кыймылдабай, бомба түшүп кайрашты.